Урматтуу студенттер, силерди бүгүнкү 17-ноябрь, студенттердин эл аралык күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Студенттик күндөр керемет, ал күндөр эмне тең келет. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети бул илимдин, билимдин жана жаштардын келечегин кура турган орду. Бул жерде миңдеген жаштар өз кыялдарына жол ачып, өз кесибинин мыкты адиси болушат. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде билим берүүнүн сапатын жаңы деңгээлге көтөрүп, окуу программасын толук камсыз кылуу үчүн бардык шарттар түзүлүп жатат. Заманбап аудиториялар, интерактивдүү сабактар, дуалдык билим берүүнүн бардыгы студенттин теория менен практиканы айкалыштырып, реалдуу эмгек рыногунун суроо талаптарына ылайык кесипкөй болушуна жол ачат. Университеттеги жаңы лабораториялар жана изилдөө борборлору акыркы үлгүдөгү жабдуулар менен камсыздалып, окумуштууларга, магистранттарга жана студенттерге илимий изилдөө иштерин жүргүзүүгө кеңири мүмкүнчүлүк түзүүдө. Бул илимге болгон кызыгууну ойготуп, чыгармачылык ой жүгүртүүнү өнүктүрүүгө багытталган олуттуу инвестиция. Эл аралык тажрыйбага негизделген санариптештирүү жана иштин инновациялык багыттарын өнүктүрүү аракеттери университеттин ички инфраструктурасын жаңы деңгээлге чыгарып жатат. Заманбап аудиториялар, интерактивдүү окутуу ыкмалары, дуалдык билим берүү, академиялык мобилдүүлүк студентти эртеңки күндүн талабына даяр атаандаштыкка жөндөмдүү адис кылып тарбиялоо максатын коет. Университет IT чечимдерди жана онлайн платформаларды колдонуу менен билим берүүнү мурдагыдан да ийкемдүү, натыйжалуу жана жеткиликтүү кылууда. Университеттин ар бир аудиториясы жаңы идеялардын чордону, ар бир сабак чоң ачылыштардын башталышы, ар бир студент коомдун келечегин бекемдей турган күч. Бүгүнкү мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдаланган студент эртең коомдун, өлкөнүн, дүйнөнүн өнүгүүсүнө өз салымын кошо турган лидер. Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде билим алуу бул илим менен жашоону бириктирүү менен барабар. Анткени лабораторияларда студенттер өз долбоорлорун жасап, дүйнөнү өзгөртө турган идеяларды жаратышат. Бул жерде ар бир ой, ар бир эксперимент келечекке кадам. Университет бүгүн глобалдык билим берүү мейкиндигине ишенимдүү кадам таштап, эл аралык кызматташтыкты кеңири өнүктүрүүдө. Бул ар бир студентке жана окутуучуга дүйнөнүн алдыңкы билим берүү стандарттары менен таанышып, академиялык мобилдүүлүк программаларына катышууга, тажрыйба алмашууга жол ачат. Бүгүнкү күндө Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде 22 миңге жакын студент билим алууда. Алардын ар биринин алдындагы чексиз мүмкүнчүлүктөр, кең келечек жана жеке өсүү үчүн аянтчасынын кепилдиги университеттин окуу базасы. Биздин студенттик жашоо сапаттуу билим алуу менен катар спорт, чыгармачыл жана сергек жашоо образын бириктирген толук кандуу жашоо. Жатаканада жашап, биз бир үй бүлө болуп калдык. Бул жерде жылуу мамиле, достук жана биримдик бар. Кыргыз мамлекеттик университетинин студенттери таланттуу, демилгелүү, жаңы идеяларга умтулган жаштар. Фестивалдарда, концерттерде, олимпиадаларда, эл аралык сынактарга жигердүү катышып, өз жөндөмүн көрсөтүп, университеттин атын бийик көтөргөн жаңы муун. Стартап долбоорлорду өнүктүрүү, ишкердик маданиятын бекемдөө жана инновациялык ойлоп табууларды колдоо университеттин артыкчылыктуу багыттарынын бири. Дал ушундай шарттардын аркасында студенттер жаңы идеяларды турмушка ашырып, кесиптик чөйрөгө эрте аралашып, өз багытын так аныктай алышат. Кыргыз мамлекеттик университетинин студенттери президенттик жана ректордук стипендиялардын ээси болуп, Евразия экономикалык биримдиги менен КМШ өлкөлөрүнүн мыкты жаш окумуштуулары катары таанылып жатат. Бул жетишкендиктер алардын эмгегинин жана университет берген сапаттуу билимдин жемиши. Кыргыз Республикасынын президентинин стипендиясын алуу бул мен үчүн чоң максат жана жоопкерчилик болуп саналат. Бул 4 жылдык өмүрүмдү мен президенттик стипендия алуу үчүн арнадым. Түрдүү активдүү коомдук иш чараларга катышып жүрдүм. Студенттик уюмдарга, коомдук фонддорго ыктыярчы болуп кабыл алынып, ал жактан дагы өзүмө мыкты тажрыйба, мыкты чөйрө, мыкты адамдар менен таанышып, өзүмө сонун жаңы нерселерди ала алдым десем болот. Бул нерсе дагы бүгүнкү күндөгү ийгилигиме чоң ачкыч болуп бере алды. Кандай кеңеш берем бул стипендияга жетиш үчүн? Биринчиден, максат койгула, талыкпай аракет кылгыла жана максатыңарга жеткиле. 17-ноябрь — эл аралык студенттер күнү. Бул күн — жаштыктын, билим жана үмүт күнү. Ишеналар Абаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети ар бир студент үчүн келечекке жол ачат. Ишеналар Абаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети: жаркын келечек биз менен.